Марлен мырза, экинчи главадагы жетинчи беренени ачсаңыздар, мыйзамга ылайык белгиленген өлчөмдө жер участогун бекер негизде берүүгө кепилдик берилет дейт да. Ошондо өкмөт ар бир жаранга бекер жер беребиз деген кепилдик болот деп мыйзам киргизип атасыздар, туурабы? Бул жерге жазылган ошондой Туура. экен да. Туура, бекер берилиш керек, туура. Анда менде мындай суроо да, жаңы эле коллегам берип кеткендей. Мына азыр Чүйдүн тегерегинде, Бишкек шаарынын тегерегинде, көрүстөндөрдүн көпчүлүгүндө орун жок да. Анан жергиликтүү кеңештерде ызы чуу болуп атат. Бишкекте бирөө каза болсо, эми тааныш билиш чоңдор аркылуу ошол депутаттарга чалышат, ушу тияка көмүш керек, бияка көмүш керек депчи. Анда такыр эле бүт бекер кылып койсок, Бишкектин тегерегиндеги көмүш эми орун таба албай калбасын да кийинчи. Анан элдер деген биякта туулбаса деле, кичи мекенине денелерди алып барбай эле, бияктан көмөбүз деп, бекер бересиңер деп, жергиликтүү кеңеш, жергиликтүү ошол жактагы жашаган, Бишкектин тегерегинде жашаган айылдардагы адамдардын ортосунда ызы чуу болбойбу? Бул азыр чоң конфликт болуп атат. Сиз уккансыздар, Байтик, Грозьду айтып атабыздар. Ошондой ситуацияга мындай ызы чуу алып келбейби, нааразычылыктар болбойбу? Туура белгилеп кеттиңиз, Эльвира Жыгалбековна. Аягында саясатка кетип калбайбы, билесиз. Сиз айткандай, ошондой маселелер көп акыркы учурларда болгонго байланыштуу ушул мыйзамды жазып келатабыз. Бул мыйзам тескерисинче ошол буга чейинки болуп аткан көп жагдайларды жокко чыгарат деген, көйгөйлөрдү жокко чыгарат деген мыйзамды алып келатабыз. Мисалы, сиз айткандай, Байтик маселеси менен шаар, Ош шаар, Бишкек шаарынын маселеси көп туулат. Бишкек шаарындагылар, ошон үчүн биз айтып атабыз, мыйзам боюнча аларга бекер ошол Грозьтон берилет. Грозь деген тек алдыйкы жакта атайын буларга берилген жер бар. А эгер Байтиктин өзүндө туулган, төрөлүп чоңойгондор орун жок болсо, анан бишкектегилерге берип калабызбы? Эгерде байтиктерди боло турган болсо, ал өзүнүн жерине өзү кылат. Ал үчүн тийиштүү ушул мыйзамда айтып атабыз, жергиликтүү бийликтер алар өздөрү чечсин, кайсыл жерде ошол жерлерди бере алат, көрүстөндөрдү бере алат жана кайсы положение менен дагы ар бир айыл өкмөттүн өзүнө жүктөп атабыз. Бул жерде болгону жана сиз айткандай ызы чууга чыгып кетпесин, бири бири менен Бул жерде чоң саясат болот. Сиз, мен мисалы, акыркы бир окуя болгондо, бир эми белгилүү адамдар каза болуп, туугандары, жакындары ошол Байтиктин жергиликтүү кеңеш депутаттарын чалышат, өкмөттүн чоңдорунан бери чалышат. Аяктагы эл нааразы болот, өзүбүзгө жер жок болсо, эмне, ар бир жактан чалса эле көмө беребизби деп, ортодо мындай ызы чуу болгон. Аякта уже орундар деле жок калды. Ошол нерсени айтып атам да. Кандайча күчкө салып, Бишкекте, бишкектик болсо, ошол жакта көмүш керекпи? Жок, айтып Кандай болуп калат анда? Бишкектики, шаардыкы только Грозь, ылдый жака, башка жака, Байтик эмес. Атайын бөлүнүп берген өзүнүн жерине алып барып көмөт. Ошол жака жерди берейин деп Ошондо атпайбызбы? сиз кантип градация кыласыз, өз жериңерге баргыла деп, мисалы? Кантип градация кыласыздар? Жана справка менен алып келип атпайбы ар бир адамга. Пропискасы Бишкек же башка жер болсо деппи? Пропискасы бар да, конечно. Он же должен прописку предоставить. Анда 12-беренеде карап койсоңуздар, кремация боюнча ошону тактап коесуздарбы? Кремация боюнча бул жана айтып кеттим го, айрым учурларда бизде 1%, 0,1% ошол динди карманган адамдар бар экен. Бул дагы өтө чоң көйгөй. Келип, мына дин комиссиясына келип, булар баары ошол жерге барып алып туруп, проблеманы чыгарып берет экен. Биз эмне кылабыз, биз каяктан көмөбүз, биз процедурабызды кантип аткарабыз? Анан жергиликтүү айыл өкмөттөр же жергиликтүү мэриялар баардыгын ошол дин комиссиясына жиберип коет экен, өзүңөр эмне кылсаңар ошол кыла депчи. Биз болгону айтып атабыз, христиандардыкы өзүнчө, мусулмандардыкы өзүнчө жана башка диндер деп туруп, алардыкы өзүнчө бир жерди дагы берип коелу деп атабыз. Алардын керези болсо. Өздөрүнүн процедураларын өздөрүн, пожалуйста, кылып алсын деп. Плюс буну атайын жаныбарларга жана оорулар менен, сибирский язва, башкалар менен ооруп калганда дагы биз алып барып жөн көмүп коюп атабыз. Аларды, жаныбарларды күйгүзүш керек, жок кылыш керек, ошол сыяктуу ошол центрда керек болсун деп мыйзамга жазып кеттик. Анан акыркы 14-берене, үчүнчү главада, экинчи пунктта: сөөктү көмүү жайын уюштуруу үчүн жер участогун бөлүү Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинети тарабынан жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын сунушу боюнча жүзөгө ашырылат. Алыскы кичине айылдарга да тиешелүү болобу? Ушуну тактап айтып коесуздарбы? Бул пункт боюнча Дастанбек Арысбеков сунуш кылып атат, айыл өкмөттөрдүн өзүнө эле калтырайлы деп. Өздөрүнө деп. Толук. Анткени Кабминдин чечимдерин күтүп отурушпайт да аякта. Толук макулбуз, ошол сунушту экинчи окууда ар бир айыл өкмөттүн өзүнө беребиз. Эми бул биринчи окууда келип атат, урматтуу коллега, бирок деген мындай тактай турган маселелерди элге түшүндүрмө иштерин да жүргүзүш керек да, суроолор болуп калбасын да. Сөзсүз, сөзсүз, кудай буюрса, сөзсүз. Рахмат. Рахмат.